Жыйнап элдин тапканы жетпей калды нанга да. Азамат Эшенбеков — коомдогу көйгөйлөрдү ыр менен жеткирген акын. Темиров Лайвдын «Айт, айт десе» долбоорунда иштеп келген жана январь айында кармалган 11 журналисттин бири. 10-октябрда Ленин райондук соту аны 5 жылдык мөөнөткө абакка кести. Жок, акыйкаттык жок. Эрте баламдан ажырагам, аз келген соң неберемден ажырап каламбы деп келгенде балам деле арманда болот да, апам ушинтип көрбөй калдыбы деп. Политклиника медиасы балам деп ыйлап атып көзүмдөн ажырап калдым деген Азамат Эшенбековдун чоң энесинен кабар алды. Абдырайымакунова Гулира небереси үчүн ата да, апа да болгон жалгыз адам. Ал учурда небересинин 5 жылга кесилип кеткенин уга элек. Атасы өлүп калган баламдын, неберемдин. Өлгөндөн кийин эле менин колума келин таштап кетти. Ошондон кийин мен баккам деги эле бап эстеп, эч кимге тийгиздирбей, тим эле аябай сонун бала болчу. Балаңыз дагы аябай жароокер, аябай куудул деп эме кошуналары деги эле аябай ачык айрым балаңыз деп. Мына ачык айрымдын азабын тартпадыбы. Мына 27ге чыкты. Оңой, оңой эмес да 27 жашты. Буюрса, 30унда үйлөнтөм деп ойлоп жүрчүмүн. Жүрөгү ооругандыктан Гулира апага үйүндөгүлөр аяр мамиле кылышат. Журналисттер кармалган күнү да небересинин азыр эле кайра келем деп жубатып чыгып кеткен бойдон келбегенин кейип айтып берди. Жаныма жатчу, апай деп деги эле моюнуман чыттап. Анан эртең менен 5:30да эшикти каккылады. Э, балам, алар ким экен десем, чоң апай, тиги байкелер экен деди. Ошол эки баласы үйдү аябай тинтишти. Айланайын, эмне, бул үйгө эмне эме кылдыңар десем, жок, жөн эле карап атабыз, апай деп эме кылды. Эми мен жууркан төшөгүмдө отурасыңар десем, Давлетим айтты: мамай, унчукпай туруңуз, тиги Азаматыбыз тааныган балдар экен деп. Анан ал балам кийинди. Эй, Азамат, эми кайда барасың десем, азыр эшикке чыгып келем, чоң апай, кайра кирем деди. Ошол бойдон эле мына 9 айга карады. Жок дегенде бир жыттап алсам, эмне, ушул ыйлап атып эле көзүмдөн ажырап калган армандамын. Келгенде балам деле арманда болот да, апам ушинтип көрбөй калдыбы деп. Азаматтын байкеси Давлет мырзанын айтымында, апасы бул окуядан бир айдан кийин көрбөй калган. Учурда эч жака чыкпайт, үйдө болсо эшик дубалды таянып же небересинин жардамы менен басат. Азамат эртең менен балдар кетпеди беле, ошолор милициялар экен, милиция алып кетти. Азыр бир 2-3 саат барып сурак сурайт экен, анан кайра келет балаңыз дедим дегенде эле ыйлап отуруп калды. Анан ошондон кийин бир айдан кийин эле уже бир көзүм көрбөй баштады деди да. Анан эмнеге мынтип атат деп биз неме кылдык, аябай кабатыр болдук. Андан кийин дубалдарды таянып, өзүм дубал таянып, сен кимсиң деп бизге ошентип баштады. Биз таң калдык, эмне себептен мынтип атат деп. Сразу эле больницага алып бардык. Врачтар айтты, анда бул аябай катуу ойлонгон, баш көзүнүн кан тамырынан күч келген, ошондон ушул акыбалга келип отурат деди. Анан буга жардам барбы десек, жардам жок, жардам болбойт деди. 10-октябрдагы сотто Азамат Ишенбеков эч кандай далилдер жок экенин айтып, чыгарына толук ишенген. Акталбай калган үмүтү тууралуу байкеси Давлет буларды айтты. Эң акыркы сот чечими деген аябай жакшы үмүт кылганбыз, жакшы чечим чыгарып, актап чыгарып берет деп, алып келем деген үмүт менен ошо кийим кечемди алып бардым эле, кийгизип алып үйгө алып келем деп. Тилекке каршы, чыкпай калды. Баардыгыбыз Нарындагы көбүнчө туугандарыбыз Нарында, алар телефондон күтүп атышты. Бир үйдө чогулуп алышып күтүп атышты менин жаңылыгымды. Жакшы жаңылык менен чалат деген ойдо алар дагы жакшы отурушкан. Анан аягында жаман кабар айттым. Баарыбыз тең ыйлап сыктап дедим дагы, эң биринчи уже апамды ойлодум. Үйгө келип, мен ал 5 жылдык мөөнөткө кести деп айтууга мүмкүн эмес, азыр да айта албайм. Анткени ал сөздү айтканда ал сөздү көтөрө албайт. Врачтар айткан, андай бир жаман кабарбы же аябай сүйүнүчтүү. Кубузбагыла деген. Ошон үчүн мен келип, дагы соттоо отурумду дагы узартып койду. Дагы бир ай, 2 айда, буюрса, кийинки сотко жылып калды. Мурдагыдай эле дагы жылдырып салды десем, ошону көтөрө албай, кечинде ыйлап, аябай жүрөгү кармап, ошондой акыбалда болду. Гулира апа азаматынын дагы бир айга абакта калаарын угуп убара. Муну апанын ден соолугун ойлоп айтып коюшкан. Ишенбековдун 5 жылга соттолуп кеткенин урук тууганы да, агасы да апасына айтууга батына албай жаткан кези. Үйгө киргенде бизди да бул темада этият болуубузду өтүнүштү. Түндө сот болот мамай деп эме кылган. Анан кайра буюрса чыгат деп аябай үмүттөнгөм да. Анан кайра 3 күн, мына эртең 10-унда деп кайра келди балам. Мейли, 10-у деле бат эле өтөт деп эме кылып аткам. Анан кайра кечинде келди балам да, түйдөйм, балаңыз кайра бир айга деп узартылды деп. Эми ушул жакта кантип жатат болду экен деп эме кылып атам. Мүмкүн, бир байлап кабылбаса экен деп ойлоп атам. Давлет Тезекбаев инисинин күчтүү экенин айтат жана да акынчылык өнөрү менен абакта ыр жазып жатканын айтып өттү. Азамат, чынымды айтсам, аябай күчтүү бала экен. Ушунчалык беккен, мен анчалык чыдай албайм, ал аябай чыдамкай бала экен. Буга чейин анча андай деп ойлочу эмесмин. Көбүнчөсү тамак аш эле киргизебиз. Тетрадь, ручка дейт. Акын да, жазуучу, ырларын жазат ошол жерге отуруп алып. 2 ай болгондон кийин эле айткан: менин эки үч деп тетрадь ыр чыкты, толду, буюрса, ошол чыкканда бүт жакшы ырлар, мен ошону чыгарам деп жүрчү да. Атасы кичинекей кезинен каза болуп калган. Ошол атасы ырчы болчу, комуз менен ырдап, мындай акындык жайы бар болчу. Ошо атасынан калган неме болуш керек, өнөр болуш керек. Ишенбековдун жакындары соттун жыйынтыгына макул эмес. Алар кайрадан апелляциялык арыз менен кайрылууну карап жатышат. Бул үчүн жүйөлүү себептердин бири акыркы сотто Азамат Ишенбековдун үйүн тинтүүдө беш диск табылганы айтылган. Давлет мырза бул дисктер тууралуу биринчи жолу угуп жатканын жана инисин алып кеткенде жалгыз телефону менен кармап кетишкенин айтат. Соттун чечимине мен толугу менен кошулбайм. Бул жерден бир нерсе айта кетейин, ушул азыр эсиме келип отурат. Көчөгө соттун Азаматка коюлган айыбын бирөөсү үйдөн алып кетти. Ошол үйдөн, Токмоктогу үйдөн алып кетип атканда үйдөн алынган беш диск деп айтып атат. А менин ошол мына апасынын жанында жатканда, мен тиги комнатада, алып кетип атканда ошол жерде биз болчубуз. Ошол жерден үйдү полный чачты, бүт карады, эч нерсе тапкан жок. Болгон Азаматты анан жанында көтөрүп жүргөн соткасы менен алып чыгып кеткен. А каякта дискти айтып атат? Үйдө диск эмес, мен Азаматтан диск менен алып кеткенин көргөн да жокмун. Анткени Азаматты чөнтөгүнөн бери аңтарышкан, чөнтөгүндө эчтеке жок, только телефону бар экен. Аны салафанга салып алып чыгып кетишти. Андан башка эч нерсе алып кеткен эмес. Анан ошол көчө сотто үйдөн алынган беш видео диск деп атат да. А мен видео дискин алып кетти, үйдөн алып кетти дегенге мен толугу менен кошулбайм. Бул жагдайды жакшылап текшерүүнү талап кылып, кайрадан сотко кайрылабыз деген Давлет мырзада иниси чыгат деген үмүтү чоң. Урматтуу Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаров, УКМКнын төрагасы Ташиевке кайрылуу жасап кетет элем. Инимдин эч кандай күнөөсү жок. Мына 10 айдын жүзү болуп турат, бир да далил жок, бир да күнөө кое алышкан жок. Анан актап, алдыңкы соттордо актап, чечим чыгарып, эркиндикке чыгарып бериңиздерди суранам. Дагы эле ишенич бар, акталып чыгат деген. Ал эми чоң энеси Гулира апа неберем бир айдын ичинде чыгат деген ой менен алаксып, баламды көзүм көрбөсө да, колум менен сыйпалап калсам эле баарына ыраазымын дейт. Акыйкатты туура чечип берсеңер эле, ошо мен ыраазымын. Көрбөсөм да ыраазымын, ошол баламдын денесин сылап турганга ыраазымын.